ИГИЛ и другие экстремистские группировки заявляют, что сражаются и умирают во имя ислама. Они ведут войну за сердца и умы молодых мусульман Центральной Азии. Мы пригласили в студию молодых людей из Кыргызстана, Казахстана и Таджикистана. Многие из них на этой чужой войне потеряли друзей и знакомых. И они не боятся сказать: «Это не во имя Аллаха, это не от нашего имени». Южный Кыргызстан, город Ош. По официальной статистике, около 600 граждан страны уехали на войну на Ближний Восток. Больше половины из них из Ошской области. Араван – самое проблемное село в Оше. Почти у каждого жителя есть знакомый или сосед, а у некоторых даже родственник, уехавший на так называемый джихад. Молодые люди из Аравана обсуждают причины радикализации в своем регионе и горе своих соседей. В проекте «Не от нашего имени». Силерин Араванларда, шундай адамдар бар, силерге ушу Сирияга тиешелүү болгон бир маалымат келгендер бар, WhatsApp-тан бы, же YouTube-тан бы, шундай адамдарыбыз бар арабызда? YouTube-та, YouTube каналында, YouTube-та ушундай үгүттөө иштери жүргөн көргөнмүн мен. Как это случайно көрүп калганмын, ошол именно ошол Сирияда болуп аткан окуяларда башталышында эмне кандай болот, как джихадка чакыруу, а эмне ошол процесстин кандай өтүп атканы, бүт бардык жаңылыктарды алар өздөрү ошол YouTube-ка жайлашып, как реклама катары өздөрүн адам чакыруу үчүн жайлаштырганын көргөнмүн. Ошол силер көргөн видеолордун арасында биздин адамдар бар беле? Биздин тааныштар, аравандыктар. Мен көргөн видеодо бут бардыгы мындай жүзүн тосуп алып, как эмне ошондо чакырып, бирок өзбекче сүйлөгөндөр болгон. А, ошондуктан сиз ойлогонсуз же бул же Өзбекстанда мен ойлогонмун же ошол Ферганский долинанын адамдары деп ойлогонмун. Негизинен мен ал кишини жөн эле атын билгем, анан Сирияга кеткенин билген, мурда аны көргөн болсом да анчалык таанымагам. А бирок анын видеодо чыккан жүзү деле. Балдар ушул Сириядагы видеосу деп жөнөткөндөн кийин аны тааныгам. А ушул адам экен деп. Биз бул суроого кайра келебиз. Эмнеге деген суроого кайра келебиз. Бирок келгиле силер менен азыр кичинекей бир ролик көрөлү. Кейін мәні өзімі сенім бар еді, сенім бала шақасы бар еді үште төтті. Күйеу Россияда іштәрі де, келді Россияда. Бір ай, бір ярым ай үйірді, хеч кімге, хеч кім бала жоқ, хабарсыз кетіп қалды. Кеткенде, шу қоны қойшылары да үш күннен кейін, үш күннен кейін. Манақа қоны қойшылары айтты, манақа да жоқ, үйде хеч кім үш күннен бері. Нарозалары кулуп барсам, нарозасы кулуп. Күйөө бала намазхан бала эле да, намаз окуп өзү биз менен бирге жүрүп, бирге катта болгон, башерли өзүбүздү мен сыныпташтарым булар эле бул бала. Бирге эскиден, жаштан тааныдым. Унака сезим жок эле да бул балдарда бир. Эми алданды десеңиз, у жаш кичине адам эмес эле да, жаш каттараак, жаш жаш нормальный жашта да, эми 42-43 жаш жакшы жашта. Бул балдарда жетишмөөчүлүктөн көп болуп калды ушул балдарга, ушуларга жетишмөөчүлүктөн. Эми али эме десе болот, иштеди десе Россияга барып иштеп келди, бул жерден касал болуп келди, бул жерге келип жана бир ишканага кирип иштеди. 3-4 сом пул менен тиричилигине кыйналып калып, ушу кейин шундан пайдаланып кеткен адамдар болду да булардан. Мисалы, ата анасын, карындаш уруу, аке укаларын ташап кетиш үчүн бир күчтүү бир сабап болуш керек да, бул жерде күчтүү сабап болуш керек. Булар үчүн шуну алмай калам мен буларды. Эми
ibodatda siz shu yerda ibodatga hech qanaqa bizning Qirg'izistonimizda men o'ylayman juda kam davlatda bunaqa yo'l berilgan bunday ibodatga. Endi ular bor odamlar shu bir kuni agar darvozadan kirib kelsa siz uchun men uchun masalan xursandchilik bo'ladi. Masalan ota-onasi, dadam, buvim oldiga xursand bo'ladi ular. Achchig'im kelmaydi, o'zimdan xafa bo'laman. Nimaga bormadim, nimaga yordam bera olmadim bularga? Endi 5 so'm bo'lsa, 3 so'mini nimaga shular bilan kelisha olmayman? Bu Qayrat Rasulov. Bu bu kishi meni akemdin dosu, jorosu. Al kishi meni tez-tez jolishib turam. Bu kishinin özgöçü bunda okuyasını gördünler. Suro, sizler de şunday okuya var mı? Şunday tanıştınlar var mı? Sizler lişne bunda ceket tanıgan kişiler var mı? Oşa cönünde biraz ayıp versinler. Ben de var. Ben de özüm dosum bolgan. Ал алты жыл азыр эми Сирияга кетип калган бала. Кетиштен мурда мен менен 3-4 жыл ушундай кетем деп атам, ушундай. Бирок как мындай шутка катары сүйлөп атты деп ойлогонмун. Ашен чекеотли ойласы менен кетип калган. У 2 хотинлик болгон. 2 хотинин эм алып кеткен да. У кошнумуздун синиси болгон да. Дада хаммасы менен алакада болуп турган. Keyin birdan aloqa yo'qolib qolgan. Keyin dadasi uni qidirgan. Qidirib, ash Turkiyagacha borib qidirib kelgan. Lekin topolmagan. Hali ham darak yo'q. Bitta xabar bo'lgan, eri o'lib qolgan. Bir tanishim Siriyaga ketgan. Al materiallik chaqdan emas, moraldik chaqdan. Atgani atenesmen uyda urushib ketgan. Al atenesini Эштекен айтпастан Сирияга кеткен. Парень моей сестры, да, хотел жениться на моей сестре, но родители так как не разрешили, он все бросил и уехал в Сирию. Потом родители долго искали этого парня, да, и они даже сказали, если ты приедешь, мы тебя поженим на этой девушке. А он уже тогда сказал, отказался. Почему? Потому что он не хотел обратно приезжать сюда, наверное, думал, что его... осудят там или неправильно поймут, и он дальше не вернулся сюда. Эми элестегиле. Кыргызстан. Анан кичинеке Арама району. Кыргызстан боюнча 600 адам. Кичинеке Арама районунан 3-тен 1 кетти. Эмнеге аравандыктар? Бизде именно араванда мындай нерсе болгондо, ал убакыттачы паланчы хажак айтып атат, значит, бул туура. Паланчы Молда айтып атат, значит, бул туура деген ой менен алар маалымат текшеришпеген. Биринчи орунда ошол фарз менен байланыштуу, жихат менен байланыштуу илимдердин жетишпестиги. Кетип аткандардын баарынын арасында как моралдык, финансылык жактан дегенге мен кичине кошулбай кетем. Потому что именно ошол араванын кетилердин ичинде 3-4 машинасы бардар кетип калгандарды билебиз. 3-4 как этажерка үйлөрү бар кетип калгандарды билебиз. Qayerdan o'sha bilim yetishmasa kerak ekan. Dinga odam chanqoq hozir, ayniqsa aravon xalqi. Shuning uchun din beruvchilar dinda to'liq yetishtirsin ularga. Keyin to'g'ri ravishda yetishtirsin. Shundagina adashmaydi. Hozir yoshlarimiz ham 9-sinf sinfdan o'qib turib chiqib ketishyapti. 11-sinf sinfgacha o'qib, ilmi oshirib, kitob o'qib, hozir oson yo'lni topishgan 9-sinf sinfdan chiqib ketib, mol qo'y baqib, ilimsizlikdan, pul yo'qligidan ketishyapti. Bu yerde fakat yoshlar ilimsizligini yoshlar o'zidanla ko'rib olishimiz kerak emas. Bu yerda o'qituvchilar kelgan ilm bilim ministrligidan ko'rishimiz kerak. Не только мұғалімдерден. Мұғалімдер сабақты 4 сағат берсе, 4 сағат же 5 сағат қарай туралы байқашады. Не только барлық күнөні мұғалімге же білім министрлігіне қойбай, үйде атенеңіз бар 24 сағат сізбен бірге болады. Көбінше бұл мәселе ақша үшін емес, бұл ақиқат. Мамлекетибизде акыйкат жок деген сөздү айтыш. Биздин Кайрат акабыздын кайра окуясын карасак, сиңдисини күйөөсү алып кеткен. Шундай учурлар өтө көп. Биздин кыздарыбыз, карындаштарыбыз, эжелерибиз күйөөлөрү аларды зордоп мен менен бирге кетесин деген окуялар болгон. Ошондой учурларда билбейм силерге кыздар суроодо эмне кылса болот?
İslomda ayol kishi eriga itoat qilish kerak degan narsa bor. Siriyada sog'ish bo'layotgan yerda spetsialni tayyorlangan o'sha erkaklardan es olishi uchun tayyorlangan ayollar xizmat ko'rsatadi ekanda. Ayol kishi o'zi qalavasa men barbaym deb qo'yishga mumkinchilik bor edi. Farhat. Ayol kishi erini yo'ldan adashganini sezdimi? Darro atrofidagilarga Ирна ата-анасыгамы, я озын ата-анасыгамы, айтыш керек. Девушка должна, как уже подметили, нужно сказать родителям, близким. Потом уже, если они тоже как-то не могут содействовать, да, то они могут обратиться к кому? Местным властям, я не знаю, правоохранительным органам и имамам, которые действительно знают о Сирии, да, которые могут помочь этим людям, да. Кеглеймы, биз башка бир темабызга өтөйлүк. Бул кичинекей сурамжылоо болгон элдин арасында. Ошондо бирге көрөлү. Потому что сильно верит в свою религию. Ар бир үйбүлөгө акча керек. Ошол себептен ар бир үйбүлө акча үчүн барды. Ал жерден кайтып келишти ойлогон жок. Люди не знают, зачем и куда едут, поэтому соглашаются. Биз андай нерсени элден угабыз, телевизордон көрөбүз, аны көп нерсени билбейбиз биз. Эми элдер өздөр, ар ким өзү билет. Ар ким өз жашоосуга, керт башага өз жооп бир. Жашоо шартынын начардыгынан кетет го дейм. Анан экинчиден жанагыдай өтө эле динге таптакыр кирип анан кийин диндеги жихат деген сөздөрдүн маанисин жакшы түшүнбөгөндөр барат болуш керек. Андан башка адамдар барбайт го. Биз үйдө отурганда ата-эне менен бир сүйлөшүп отурабыз, эми чай ичип, анан мен апам үчүн ал апам дагы намаз окуйт, ал дагы уронгон, бирок бир аз апамга окшобогон адамды апам сразу эле бир вахабитке чыгарып коет да. Силерге суроо. Үйдө, үй бүлөдө, үйдө силер ушул теманы талкуулагансыңарбы? Ооба, азыр ушундай түшүнүк бар: Сирияга кетип жихат болуп кетсең, сен бейишке түшөсүң деп. Ал сөздөр мындай туура эмес. Айтат го, бейиш ата-эненин табанын астында деп. Ошондуктан мындай азгырылбай ушундай жакшы жүр деп ушундай сүйлөшүүлөр болот. Биз билишибиз керек, жихат деген эмне? Бул айтылат мусулмандарды коргоо дейт. Бирок муну туура түшүнбөй калышат. Жихат бул өзүнүн мамлекетине, өзүн жашап турган жерине, балдарына, туугандарына келген жоону кайтарып аларды коргоо. Жихат дегенде булар айтышат мусулмандарды коргоо деди, лекин жихат дегени ар бир адам өз ишинин үстүнөн эң жакшы мүкөммөл ашты өз ишин кылыш дегени. Сен жихат бул биринчи кезекте өзүн нефсине болгон жихат кылыш керек адамзаты. Булардын системасы мындай болот, ошо исламдын ичиндеги сүннөттөрдү фарзга, кебир фарздар сүннөткө, кебир харам иштер болуп, харам болгон амалдарды как это важиб же как мубах катары алар өздөрүн жаңыртан закон жазып атты деген менде ой болот да. Ошо трагедияны туура түшүнүш үчүн балким ичибизден ушул трагедия өтсүн деп келе кийинки бир акырынкы ролибизди көрөлү да, анан акырынкы темабызды ушунтип талкуулайлы. Амин Алла. Эпаке Парвардигарым, эки гана өзүн сен Алла. Балларымы жеткизип кайтарып жибергин Алла. Алла факат өзүңгө сүйөнөмөн, өзүңгө ишенемен Алла. Энесиге инсап берип баланын атасына кайтарсын Алла. Кырдабыз Барзона балам, мени танысаңбы, билесеңби? Атайна деген кайтып келген балам, айна не балам? Мен ашы балам, мен келем мене. Жижилиги деген балам. Мен өлім мен ашы баласы біле отырып. Мен ашы келем жижилиги деген кәпті ол. Мен ашы көп алам мен. Бұры разы яш көрәрдім. Илғыжым ел елге орардым. Еслигиді, месестіреді, орысча еді. Россиядан келді де, тойге бара мен деді. Ха, бопты тойге барсен, барин енді, рас білен Россиядан келдіз, барсез барып келін дедім. Кейін де, сумкеге барларды үстіні сапты, йо да, шу бойынша, бәні көрелі үшін де түріпті. Бә
bir gün öttü, de, toy öttü dedi, üç gün öttü, dört gün öttü, beş günden gelin karısı yobup kaldı. Yine otayı nasıl gizvent ettik, kime yaptı yusun, kendi arketkenirken barlarda üstünü sol kime yaptı deyse dağıt deyip en hası yiyelik abdur aldı da. Öldüm, kenarga çıkıp gittim, dereye çıkıp gittim, maşını basıp gittim, ben hisselerine haber kıldık. Tamojnike varsa tamojnide mana çizlede ötüp gittim Kırgızistan'a deyip. Kırgızistan'a ötüp Kırgızistan'dan nere samolyotga çıkıp gittim çekiliydi. Siriye'de yu ena ikası dedi de diyar adı. Diyar Siriye'de yu aşı ikasını aldı ki kettim ikin çakırıp oldu bakti si Türkiye'den ben deyip çakırıp oldu mu ki ikin degen bana da çündüydü. Bilmiyim ben de. Öyle yaptı, bomba taşı yaptı, Rusya bomba taşı yaptı degen sana yılgap kan bulur. Ben televizörü yıkarım. Ölmedim ikin de. Bolam keçik böyle yok kaldı. Bolam 42 ya. Bir yıldan keyin bolam cinli yok kaldı. Kes olup kaldı. Üyledik gibi bir kızdı. Yakşı bir de kız verdi Hudayim. Şimdi kızı bile yaşayıp durup deli. Kızı bile ciddi avunadı bari bir keser. Ben kendimi bu sen bollarım topar gibi veriyorlar. İltimas oran hemen. İltimas. Bolası ne yap bilmem ben, bolası yap kaysak oldu. Bir ilden ki cini bu konuda yaptı. Bolası ne yap, içi de ütetkenini özü bile yaptı. Bu şul ayal ketişten burun oyloş gerek ile. Men baldarımda nege çakırşıvatan nege jarayt deyip. Uşul baldardan uşul jar durgan dar dağan, dağı huş işlerde kılvatkanlar uşul baldarda çoğun oyup çoğun oyup uşul ne de çoğun oyup şotat al baldardı. Ketken kelenini ozum onumge koyup gördüm de. Bütün ömür hayatını yoka çıkardı. Bu ayolunu kelinige kelinige bo'layotgan muomlasi, demak biz bu muomladan bilishimiz mumkin, kelini juda ham yaxshi. Menda da xuddi o'sha ayolda tushunib paydo bo'ldi-da, ol qayerda ekan, nima bo'ldi ekan, qayerda qachon o'lib qoldi ekan, o'likmi ekan, tirikmi ekan degandaychi. Menda bir so'rov kelib qoldi-da, bu ayol aytayotdi, keldi Rossiyadan, anan balalarini olib ketib qoldi deb aytadi. Men Turkiyaga o'quvga ketayotganimda balamni da olib ketganimda, o'shun ketayotganda shunchalik dokumentlarga qiynalgan bo'lchimda, sen qayerga ketayotasan, balang menen o'tib ketasanmi? Men o'shuncha dokumentlarim bor, al yerda studentskiy biletim bor, shunchalik qiynalib olib ketdimda. Bu ayol qanti mana o'ngoyla chiqib ketib qoldi. Menda hozir bu yerda bu narsa ikkinchi yo'l qaytalanyapti. Birinchi yo'l o'shunday sezim, bayaqa do'stim ketib qolganda bo'lgan. Азыр бүт бардан карга как бу интересный маалымат катары болушу мүмкүн. Күнүнө жок дегенде бир жолу көрүшөт элек. Россияга кетип калса дагы ал убакта баягы Mail.ru агент деген мессенджер болот эле. Же болбосо бизден чалып, "Хаа, каадасан" деп как эркеленип сүйлөт эле магачы. Азыр мен ошондой как менде ал трикпи же жокпу, ал мени унутуп салды. Бул эмне боюнча эч кандай кызыктуу мага жери жок. Мен бирок ошол баягы үндү уккум келет да. Аа, кагдасан деген сөздү мен уккум келет. Плюс кетип калганды мен ойлогом. Лучше келгиле ошол баланы мен милицияга сатып коюп же ошол жерде камалып жүрсө дагы жакшы эле деп да. Эгер досуңуз, сиз представитель себеп. Досуңузду сиз ошентип камакка берип койдуңуз да, ал камалып жатат. Анан канча жылдар болду, аны чыгарып айтат. Сиз көрүп сагынасыз, башка болосуз. Ошону көргөн барганыңызда досум, ушу досум мени камакка салып койду эле деп, ал сүйүнөбү же башка болобу? Ошондой да кандай ситуация болот? Сезим да. Мен все равно досумду жоготтум. Мен бул жакта калган ошондой ата-энеси, баягы аялы, баягы кызы үчүн ошол жумушту жасат элем. Майлы ал мени жаман көрсүн, майлы менен как мен сүйлөшпөй эле койсун, майлы эчтеке как менин отношениямды узуп салсын. Бирок 10 жылбы, 15 жылбы как кудай буюрса камактан чыгат да кайра. Чыккандан кийин бирок ошол жерде түшүнөт, как бул ката болгондугун. Может ал мага келет, досум сен ошондой калбаганың да, мен азыр может өлгөн болот элем деп айтса керек деп ойлойт элем. Ушундай проблема, ар бир ушул Сирия кетип калган үй бүлөдө ушундай проблема бар. Эмне кылабыз? Алар кантип жашайлы деген суроо бар да баягылардачы. Эми келген силер менен бираз башка жагын ойлоп көрөлү. Ошо жигит кетти, баягы кыз кетти, баягы Гайрат аканын сиңдиси кетти. Келебиз дейт, бирок коркобуз дейт.
бизди келгенибизден кийин түрмага немеге киргизип коет депчи, жооп беришинен коркобуз дейт. Аларды эмне кылайлы? 600 адам. Сирияда жүргөн 600 адамды эмне кылайлы? Айткылайчы мага. Ушактан келген эми келе албайбыз деген адам эми келип калса, ушу ар бир адам ушу кылган ишине жооп бериши керек. Биринчиден алар камалса да, же болбосо бүт өмүрү камакта өтсө да, алар ушуга ыраазы деп ойлойм. Улар кеткенден кийин кайтып келишти хохласа эм, кайтып келише алмайды. Чүнки уларды кеткени бүтүн өмүр пешенасыга таамал бола. Эгерде кайтып келип калса, жоопкерчиликти алат да, андан сырткары мисалы тоба кылган адамды Кудай дагы кечирет. Биз Кудайдан Кудайды биз пендесизби? Биз эмне кылабыз бар аны кечирбестикке? Биз аларды кечирип өзүбүзгө кошуп, өзүбүздү коомузда мен сасетимби, кошунамбы, сасетимби мурда кандай болгон болсом, ошондой мамиле түзүшүм керек. Ошондой мамиле түзүп, ага кандай бир даражада мындайча өрнөк болушум керек, аны элге тартышым керек, эл менен кошулуп жашашка үндөшүм керек. Кошуналар кайтып келди. Силер алардан коркосуңарбы? Агер мени ам кошунум барып келген болсо, мен коркмастым. Коркар. Мейлик чоңдор алар кетти, алар жоопкерчилик алыш керек. Жаш балдар эмне кылыш керек? Өзүбүздүн балдардын ичинде окутушубуз керек. Атайын чыгарылган мектептерде эмес, ошо өзүбүз окуп жаткан мектептерде. Себеби алар балдар менен чыгышыбыз керек. Балдар ушу ал Сирияга барып келген эч ким керек болсо эч ким билбестиги, эч кимге айтпастыгы керек. Биз аларды кантип алып келебиз? Аны ким алып келиш керек аларды? Биз биринчи орунда аларды кантип алып келебиз дегенге бардык жерде органдар иштеп турабы, органдарга кайрылышыбыз керек. Анткени ар бир адам өз мамлекетинде жашоого укуктуу. Ал кандай иш, кандай нерсе жасаган болбосун, өз мамлекетинде жашаганга укугу бар. Ошо эми кайтып келе турган ою болсо, ошо мамлекетибиз бир чара кылып, ошо жака ошо адамдарды алып келип, бирок кантсе да келген учурда деле жоопко тартылыш керек. Ошо кылган ишине жоопко тартылыш керек. Кыргызстандын сырткы жана ички разведкасына айтат элем, башка мамлекеттер менен тыгыз байланышта иштеп, алып келүүсүнө жардам сурап, алып келишке аракет кылса деп. Мен ушул жерде роликте көргөн Кайрат экенин, Махдила эженин үчүн дагы жоопкер экенмин. Мен кайра бир мындай ойго келдим. Ушул студиядан сырткары чыккандан кийин мен бул ишке каршы ушул иш болбоштугу үчүн ушундай окуялар болбоштугу үчүн бир өзүмдү иш чарам жасашым керек экен деген бир ойго келдим. Мен дагы үмүттөнөм, ушул жерде отурган 12 адам силер дагы ушул студиядан чыккандан кийин силер дагы өзүңөрдү оюңарды уктурасыңар. Силер дагы өзүңөрдү атыңардан жакшы нерселерди, ийгиликтерди, жаштарыбыз үгүттөрдү дин жактан болобу, илим жактан болобу, жасап аткан ишиңер аркылуу болобу, бүт бардыбызды жеткиребиз деген үмүттө болом. Силерге чоң рахмат.